Ата. Ассалому алейкум. Кире берсем болобу? Свет өчүкпү? Мен Медер. Светиңизди тамызып алыңыз. Аа, кандайсыз? Салам алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Даамдуусузбу? Сакалды алыпсыз а бүгүн? Кандайсыз анан? Турам. Дем алып аттыңыз беле? Ра. Ден соолук кандай? Отурам, жакшы эле. Жакшы элесизби? Кыйналбай атасызбы? Жок. Дарыларды ичип атасызбы? Ичип атам. Чоң ата, кечээ мынакей азыр дарыларыңызды келип түңөнүп калгандарыңызды карап, мен азыр дагы дарыларыңызды бүт баардыгын алып келдим. Мынакей азыр толуктаган бүт баардык дарыларыңыз бар, сироптор, жанагы түңөнүп калган дарыларыңыздын баардыгын, бар дарыларыңызды деле кошумчалап алып келип койдум. Биз көбүрөөк убакытка келбей калган болсок, иче бересиз, мейлизби? Мына жалпысынан азыр 2200 сомдук дары алып келдим да. Ушул врач жазып берген дарыларыңызды дайым ичишиңиз керек. Андан сырткары кечээ могу кийимдериңизди жууганда дагы сизге запас ушундай бир кийим жок экен эле. Мынуңуз сонун экен, жеңил бекен мына кийим? А? А ошол эле кийимдин так эле ушунун мындай кичине темныйраак цветин алып келдик. Могу носки мынакей, а? Ошону эле мынакей момундай кичине темныйраак цветин. Жеңил, сонун экен бул. Аны кечээ жуудуруп келгенбиз, а, муну билесиз, а? Аа. Кечээ эле жууганбыз, ооба, жууп келгенбиз. Ал кир дегенде муну кийип, бул жерге келген эжелерден аны берип берсеңиз, жууп кел деп, а? Алмаштырып кийиңиз, муну салкын экен, а? А сарпай кулук болсун анда эмесе. Ой. Өмүрүмө керек. Азыр бул тура берсин, анан үстүңүздөгү таза эле, э? Таза. Ооба. Үстүңүздө качан кир дегенде эме алабыз. Кантип атасыз? Тамак аш кантип атасыз? Ол дагы. Кечээ тамактарыңызды ичтиңизби? Мен азыр тамак алып келбедим. Алып келсем, кечээ Жок, ичип мурунку атам. күнү да эки тамак алып келбиз. Кечээ да алып келсек, ичилбей эле туруптур да. Ооба. Ысырап болбосун деп тамак ала келбедим. Ысырап болот да. А, баягы улам эле баарын ичпейт экенсиз, тура берет экен холодильникте эле. Ооба. Жакшы. Кантип атасыз? Эмне жаңылыктар? Ден соолук кандай? Жакшы эле. Кыйналыш болбой атабы? Жок. Могу гараждын ичинде дам ысык, кантип атасыз ысыкта? Эшикте күн катуу ысып атат. Вентиляторду ошого коюп койдум да мен. Өткөндө бир баста чочуттуңуз го, ооруп калып, сыркоолоп калып. Больницага барып немелериңизди алдыңызбы, жанагыларыңызды? Жаңгыны анан жөн эле бир сестер эле келип эле алып, жөн эле алып, ордуна бир эки йод неме менен, пахта менен сүртүп сүртүп койду, ошол, эч башка эчтеме жок. Же быйыл Жалал Абадка кеткени даярданып атасызбы? Үйүңүздү, кудай кааласа, шыбагы, ич сырты шыбагы бүттү. Ысык суу, муздак суу кирди, айнектер коюлду. Бүгүн стяжкаларын куюп атат. Кудай кааласа, ал үйүңүздүн килем, занавескалары, паластары, идиш аяктары баардыгы чечилген. Азыр иш секин жылып атат. Бир кенен убакыт болгондо сизди алып барып бир үйүңүздү көргөзүп келет элек да. Эми биротоло даяр бүткөндөн кийин сонун сизге бир жаңылык кылайлы деп атам да. Эмненин айлыгы го. Бул калап анан. Бул калбайт, бу жерге дагы келип турабыз, кыжалат болбоңуз. Бу жерге дагы келип, сизди алып келип, алып кетип турам. Бу жердин калити сизде болот. Кыжалат болбоңуз. Калабыз, бечара чоң адам. Бу жерде канча жыл жашадыңыз? 12-жылдан бери да. 2012ден бери жашайсызбы? А. 8 жыл болуптур, а? Ооба. Баягы өзүңүз айткандай, үңкүрдөн болсо дагы өз үйүм дегендей, баягындай кыя таштап кете албай атасыз да бул жерде, а? Анан. А сонун жер болот, кыжалат болбоңуз. Кудай кааласа. Бул жерге дагы келип турасыз. Бул жердин дагы келечеги биротоло келечеги жок да, билесиз го, бул өкмөткө карайт жер. Туурабы? Өкмөткө карайт, бирок амананда мен буга пул сарп кылып койгон жерим бар да, анан бул каякта жоголот экен? Жоголбойт, кыжаалат болгонсуң да. Атаңга. Оякта сонун заман болуп, бул жерде эми сонун кылып ремонт кылып коебуз. Качан бияка келгиңиз келсе, алып келип, алып кетип турабыз. Сагынганыңызда. Баягы сулууларга суктанууга акым бар дегендей, жанагы кафеңизге алып келип, бир обед кылдырып кетип турабыз. Сулууларга суктантып. А, сулууларга суктантып. Жалал Абадта деле бар. Аяктын сууларына суктанып, биротоло болду, кетпейм Ошко деп жүрбөң. Кафеге бара элексизби? Жок. Акыркы жолу качан бардыңыз? Качан бардым экен? Өткөндө больницадан келатып бардыңыз, а? Айгүл эжелер алып келип. Сырты жүрөт го мынау. Сиз азыр канча күн ичтиңиз? Эсимде жок, ичип эле жатам. 1 күн, 2 күн, 3 күн, 4, 5, 6, 7 күн. Муну ичкенде мына түңөнөт экен. Бул бүтүрөт экен. Урсусан деген. Ушуну ичкенден алып бүтүрөт экен, калган дарылар эми алып. Мынакей. Алынды, а? Көрдүңүз, а? Мынча дарынын баарын ичет экенсиз, этият болуп, бир сыйра врачтардан сурап коюшуңуз керек экен. 2-3 күн бою ушу Ошто болдук. Келген күнү эле шашып алдыңызга келдик. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, чоң атабызды сурап аткан канчалаган бир топ бир туугандарыбыз, мекендештерибиз бар. Чоң атабыздын ден соолугу мына бүгүнкү күндө, Кудайга шүгүр, жаман эмес, жакшы болгону, жанагы эле ушул бир жүрөктү сыздаткан бир айла жок, аргасыз момундай бетон гаражда дагы деле күн кечирип атат. Албетте, баягы жүрөк ооруйт, айла жок, арга жок, эмне кылышыңды билбей кайтасың. Чоң ата деле көгөрүп, же бирөөлөр карайм деп алып кетем деп, же бир жерге алып барам десе, ага да чоң ата унабайт. Жалгыздыкка көнгөн чоң ата көп жылдан бери жалгыз жашайт, гараждан чыкпайм дейт. Анан Кудай кааласа, бизге быйыл убада берип атат, ушу муктаждар комплексине эң жакшы жерин алып барып жайгаштырабыз. Мен кечээ эмес, мурунку күнү келгем. Келер замат ушу чоң атанын алдына келгенбиз. Ушул жылуу тамагын алып алып, майда чүйдөн алып алып келип, анан жердилерди кичине караштырып, кийимдерин алып кетип, жууп, кайра кечээ кийимдерин алып келип тапшырдык. 2 күндөн бери ушул ысык тамактарын каралашып, 2-3 күндөн бери чоң атанын дубасын алып жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Анан дарыларын бүт баарын, азыр дарыларын карап, кечээ күнү кемчилик дарыларын баарын алып, анан азайган дарыларын дагы кошумчалап, баардыгын азырына дарыларын алып келдик. Кудай кааласа, баардыгы жакшы, Кудайга шүгүр. Эң башкысы, чоң атабыз ушу сабыр берип турса, 1-2 айлардын арасында, Кудай кааласа, комплекске алып барып, анан ал жакта бир сонун карап, дагы да көп көп дубасын алабыз деген ниетибиз бар, иншалла. Сарсанаа болбоңуздар, кыжаалат болбоңуздар. Чоң атаны сурап койгонуңуздар үчүн дагы сиздерге чоң рахмат. Сиздер үчүн дуба берип атат. Албетте, чоң атаны сурап, чоң атага көңүл буруп, жакшы сөзүңүздөрдү айтып атканыңыздар үчүн, жардам берип атканыңыздар үчүн, колдоо көргөзүп атканыңыздар үчүн, мына Ошто тургундары бар, тамак ташып аткан тургундар бар, чоң ата каралашып аткан эжекелерибиз бар, мына баардыгына сонун дубасын берип атат. Албетте, дагы да биз азыр чоң атабыздан сиздер үчүн атайын дуба алып беребиз, иншалла. Кааласа, келген сайын сизден кабар алып турабыз, бул жерде эжелерден сурап турабыз. Эми бир ишибизге, биздин фондко, биздин жааматка жана сизге жалпы жардам берип аткан бир туугандарга, балдарыңызга, уул кыздарыңызга, сизди тааныбаса дагы, бирок өз атасындай көрүп, бооруп жардам берип аткан, материально, морально колдоп аткан, тамак ашын ташып аткан ошо бир туугандарыбызга бир жакшы дубаңызды бериңиз эми, чоң ата. Баш бергенге баш берсин. Кызыр алейхисалам жаш берсин. Тилеген тилегиңерди берсин, максатыңарга жеткиле. Оору сыркоо көрбөгүлө. Ишиңерге ырбаж берсин, аракетиңерге берекет берсин. Кудай кааласа, алдыдагы максаттарга аракет кылгыла. Ошо үйлөнгүлө тез тез, мындай жүрө бербей. Убакыт өтүп атат. Өткөн убакыт кайтып келбесини билесиңер. Дагы эле өткөрө бербегиле. Ден соолугуңардын барында аракет кылгыла. Турмушту таштабагыла. Адамзат бул дүйнөгө бир жолу келет экенбиз. Кеткенден кийин буяка кайтыш жок. Ошондуктан турмуштун пайдубалын тургузуп, турмушка дагы аракет кылгыла. Мындай жүрө бербегиле. Бекем ден соолук берсин, оору сыркоодон оолак кылсын. Ишиңерге ырбаж берсин, аракетиңерге баракат берсин. Эч камчылдык тартпагыла. Аракетиңердин барынча аракет кылгыла. Алла ырбаж берсин. Алла Таала өзү колдосун. Амин, Аллаху акбар. Рахмат, чоң ата, рахмат. Айтканыңыздын рахмат. Кудай таалам кабыл кылган болсун. Сиздин дубаңыз менен чындыгында канчалаган ийгиликтерге жетишип атабыз. Дагы да көп көп, кеминде, мен дайыма айтып атам, кеминде бери жагы эле 20 жыл сиздин дубаңызды алып жүрүүнү Алла Таалам насип эткен болсун, чоң ата. Кудай кааласа. Өмүрүңүз узак болсун. Туруңуз. Макул анда, чоң ата, жакшы туруңуз анда, бизге ак жол анда. Суроо жок. Кызмат жокпу? Кызмат жок. Өткөндө кичине сыркоолоп калып, Медерди чакыр деп мына жердекилерге айткан экенсиз, бир паста кыжаалат болуп, сарсанаа болуп, оюбузга ар нерсе келип кетти. Кудай өмүр берсин, оорубаңыз, чоң ата, оорубаңыз. Энди ол картайгандан кийин адам баласы ооруга жакын болот турбайбы. Анан күтүлбөгөн эле жерден оору сыркоо чыгып калат экен. Кайсыга сабыр керек да. Сабыр кылыш керек. Чоң ата, сизге чоң рахмат, чоң ата, баягындай өз балаңыздай көрүп, баягындай ишенип, бизге баягындай дубаңызды берип, анан бизге ушундай таянып, Медерди чакыр деген сөзүңүздү укканда ушунчалык бир четинен бир эмне кылышымды билбей калсам, бир четинен ушунчалык сүйүндүм. Чоң ата баласы жок болсо дагы баласындай көрүп, бизге ушундай бир иш дайындап атат деп аябай сүйүндүм. Урматтуу мекендештер, өткөндө чоң атабыз бир колунда катетер калып кеткен экен. Ошонусун өзү кыймылдатып, кан кетип калыптыр кичинечи. Анан кичине бизди сарсанаа кылып, ушундай Медерди чакыр, кичине сыркоолоп калган экен эле. Анан биз кеч түн эле анан ошол Оштогу кыргыз түрк клиникасына сүйлөшүп, бат эле дароо эле ал жака, бул жакта эжелерибизге айтып, жеткирип, ал жака дайындап, анан карап, ошо катетерди алып койду. Ал катетерди эмнеге калтырган элек? Үйдө дагы капельница, укол алып калабы деп калтырган экен да эмелер, врачтар. Ошого албаган экен эле. Буюрса жакшы, сарсанаачылык жок, кыжаалатчылык жок. Чоң ата өзү айткандай, Кудайым канча өмүр берген болсо, ошол өмүрдү көрөбүз, жашайбыз. Чоң атанын ден соолугу Кудайга шүгүр жакшы. Болуптур анда, чоң ата, мейлиңиз анда, жакшы туруңуз, а? Болуптур. Жакшы туруңуз, а? Сарсан болбоңуз, а? Жок. Байланышып, ошентип неме кылып тура бериңиз, Кудай кааласа. Эмне маселе болсо айта бериңиз, мейлиңизби? Айтам. Өз балаңыздай көрүп эле. Мейлиңизби, чоң ата? Айтам, Кудай кааласа. Болуптур, мейлиңиз. Жакшы туруңуз анда эмесе. Жакшы калыңыз, а? Жакшы баргын. Болуптур, мейлиңиз. Жакшы калыңыз. Ак жол берсин Кудай. Майыңыз, чоң ата.